Что это? Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн, достор, биз Аравандын Маңгыт айылында жүрөбүз, туугандар. Бүгүнкү көрсөтүүдө Малик акадан тайлар чыгат, жоон жолку тайлар, табыролору мындай даана даана көрүнгөн. Биринчи номердеги 085 деген тайдын маалыматын айтып баштайлы. Малик ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, Кезама, жакшысыңбы, тынчсыңбы? Калды, ака, тынчсызбы? Жумачылык. Ден соолук кандай, ака? Түзө, кудайга шүгүр. Иштер жакшыбы? Жакшы, рахмат. Тайларды алып келдиңиз, ака. Тайларды алып келдик. Эки тай чыгат экен, а? Эки тай чыгарат, кудай кааласа. Жакшы нерселер чыгат бүгүн. Жакшыларынан ака? Жакшылардан, зорлордон чыгат. Зорлорунан. Кудай кааласа. Малик ака, каяктан алып келдиңиз, ошону айтыңызчы. Булар Россиядан келди. Качан келди? 20 күн ашып калды келгениге. 20 күн ашты. Булар 126, конзаводдон. А, конзаводдон келди. Конзавод, таза кандуу нерселер. Мына жерде 085 деген табросу бар экен, а? Ооба, наргы далы да бар. Ака, бул тайдын маалыматы кандай? Толук жашы канча? Жашы жазгы 3 жаш. 3 жаш. Тиштеринде бир мынасы бир айга жакын болуп калды сүргөнүгө. Наргысы эми сүрүп атат. А, мына уже Мына сүрдү. Сүрүп бүттү, ооба. Наргы эми сүрөт. Алдаркыларын тутат. Көчтөр жакшы, бою 1,65. Бою 1,65. Жакын чыгып калды, кудай кааласа. Мага деле. Булар азыр минги боло элек, а? Жок. Минги боло элек. Кыргызстандын Азоо. абасына баягына адаптация болуп, кыйла неме болдубу? Кыйла уже үйрөнүп калды. Кыйла көнүп калды. Погодага көндү. Ана жамаштада 126 немелеринен тартып. 126 конзаводдон келген экен да? Заводдон келген. Ушундай тургузуп тур. Биздин немеге кандай болуп атат, ака? Погодага жакшы булар. Погодага. Бир аз-маз өздөрүнүн бир жооп азырына өзүгө сразу келишти. Өзүнө келип калды. Кармага, ооба. Жакшы аткылап отурган немеси барбы, ака? Кудай кааласа, энчи бап нерселер. Энчи бап. Экөө тең. Жеп ичкени баары жайында. Жеп ичкени жакшы. Ушундай турчу. Мына, достор. Жерде кашка. Туяктары таптаза, ака. Туякта дефект жок. Таза туяктары. Мына. Аркаларын эми тартып койсоң амыр. Таза. Чатка аяктарыны, көкүрөктөрүнү. Торпо кулактын аты боло турган ат экен да. А, мына 126 деген. Добро. Конзаводдуку. Караңыздар, конзаводдон келген. Бир энчи кылып, бир палванды бир кудай кааласа, бир курсак алат ат болот. Кудай кааласа. Баягында өзүнүн немеси кандай, ыкчамдуулугу? Ыкчамдуулуктары жакшы. Бош кое бергенде, чуркаганда жеңилдиги. Жеңилдиги өтө жеңил. Өтө жеңилби? Булардан дагы бар. 3-4 бар. Дагы. Өзү канча баш алып келдиңиз, ака? 8 баш алып келди. 8 баш алып келдиңиз. Ошонун экөөсү чыгат экен да азыр, а? Экөөсү чыгат. Баардыгы ушундай өспүрүмдөрбү, ака? Өспүрүмдөр, бергилер полторашкалар. А, полторашкалар да келди. Жалгы 2 жашалары бар. Биринчи номер. Туяктары ден соолугунда айыбы жокпу? Жок. Андай немеде айыбы жок. Мына. Арканкы сан эттер бастырып койчу ушундай. Кичине алга жатырып кой. Алга жатырып, алга, алга. Бастыра бер, бастыра бер. Түз айда. Эми бияк айда. Мына баскандарын көрөлү. Ака, така кагылып тур, а? Таканы минебиз деп кактык. 1-2 минут кол тийбей, улак менен болуп туруп калды. Үстүгө 1-2 чыгып койдук. Мингенде кандай? Мингенде эми тогу жакшы. Тогу жакшыбы? Эми энчи калган адам өзү келип көрөт. Токтор жакшы, зор. Тишин ачып койчу экен. Тишин көрсөтчү. Так. Маңдайын ач, маңдайын. Маңдайын ач. Мындап тур. Таза. Бышты чыкмады, мына? Мына. Болду, эми жакында сүрүп бүтүп неме тегиздеди. Жазгы 3, кудай кааласа. Кличкасы барбы, ака? Кличка. Кличкасын эми алган адам өзү коет, кудай кааласа. Алган адам кое алат. Баасын канча дедиңиз, Малик ака? Баасын 500 миң дедим, жакын эле. 500 миң сом. Ооба. Соода жүрөт. Соода жүрөт. Келсе, кудай кааласа, келишебиз. Келишесиздер, а? Мына, туугандар. 500 миң сом биринчи номердеги. 126 конзаводдон тайынын, туугандар, биринчиси жерде кашка. Мына, экинчисин да көрөбүз. Жаныбар бул дагы чакчаңдап, эч жөн турбаган тай экен, бул дагы, а? Жете бер, ака. Мына, достор, ордунда тура албаган ушул экинчи номердеги кара тайдын, кара кашка ушул. Бул дагы 183 тавросу бар, сол жамбашында 126, туугандар. Азыр бул тайдын дагы маалыматын айтып баштайлы. Майлы экен, бул кара тай боюнча. Бул ам жаш 3 жаш жазга. Жазга 3 жаш болот. Ооба, бул ам конзавод. Бирок бул тишин сүрө элек, а? Бул эми баштады сүрүштү. А, эми баштады. Бул ам жазга 3. Бунун породасы кандайдан экен? Бул ам Россиядан келген. Россиядан келген булар, бир жерден келген конзавод бул ам. Бул ам 126тан. Булардын эми породасы кайсы порода барып такалат, ака? Булардын породасы билбедим, конзаводду деп алдык эми жерден. Эми Казакандан алынган эми. Казакандан алынган. Да? Бою канча? Бою бунуку эми 60ка жакын чыгат. 65ке жакын. 60ка жакын чыгат. Бул така көрө элек экен, а? Така көрө элек экен, а? Ана, айдачы. Мына жаныбар. Келечеги баягындай тик ат болот окшойт. А, бул кудай кааласа, бул күлүк нерсе бул. Күлүкпү? Жеңил. Жеңилден бул. Кайтар бияка. Буту болсо, Кол таза. Мунуку эми башынан наркы жамбаштын, мунуку эми 126 бар экен да? Бастырчы, баскандарын көрөлү. Бери кайта. Бур бер. Жеп ичкендери жакшыбы? Жеп ичкендери жакшы. Ден соолугу таза. Буну минип көрбөдүңүздөрбү, Жок, ака? буну вообще минип көрбөдүк. Бол, ушундай тур. Ушундай тура бер. Мунун эми көкөрөктөрүн, аркаларын тартып кой, жамбаштан чат аяктарын. Бирок сен жагынан сөз жок экен, а? Алла берген, бирок сын жагынан. Сыны күчтүү экен. Сыны күчтүү. Бутунда травма эчтеке албадыбы, ака? Бутунда травма жок, дефект сефек жок. Баягы сыйрып алган, уруп алган жерлери жок. Жок. Кабактар. Буттардын турушун көрүңүздөр. Жемдеп атасызбы, ака, буларды? А, булар жемдеп атабыз. Аздан жейт. Аздан жеп атат. Жаныбар. Кашка. Кара кашка. Бутунун сол тарабында агы бар экен, достор, арка жагында. Бешенесинин үстүнө узатасынан кеткен узун кашка. Бунун баасы канча болот, ака? Мунун баасы эми жакыны 400 000. Жакын 400 000 сом. Келишебиз мунун немесине эми. Баягындай үйдөгү тайларга оптом дөң бала соода кылса кандай болот? Боло берет мындай кылсаң. Андай кылса да болот, а? Мындай кылса да болот. Сындуулары барбы, ака? Сындуулар дагы бар. Үчөө, төртөөсү бар. Мына, достор, 400 000 экен да. 400 000. Ана, бир тишин ачып койчу, ушуну да бир тишин көрүп коелу. Мына, достор, кара кашка. Бул ачтырбайт. Ушуга бир Бул ачтырбайт. кайманат коюп койбойсузбу, ака? Карабайыр. Карабайыр. Мына, туугандар, кара кашка. Кашка. Жол жобосу болобу, ака? Жолго жобосу болот. Акыры түз бастырчы. Чаткаягын көрөлүчү. Мына, 126 деген тавросу. Чаткаяктарын көрүңүздөр, туугандар. Экинчи номер. Тогу жакшы, а? Тогу жакшы. Тогу жакшы. Кайсы номерге чалыш керек экен? Мына, туугандар, аттар азыркы тапта Маңгытта турат. Араван районунда. Эгерде кимге жаккан болсо, 508 менен. 508 менен 01 0005. 01 0005 номерлерине чалып, бул жерде дагы тайлар бар экен Россиядан келген, ушуларды көрүп, же болбосо ушуларды тандап, туугандар, сооданы кыла берсеңиздер болот. Анда, достор, бүгүнкү чыгарылыш ушу менен жыйынтыктайлы. Соодаңызга берек болсун, ака. Рахмат сага дагы. Айдай берем.